Ит дегенди байлап бакчы эле. Бүт кой берип жүргөн көчө менен бир кылып. Террорист? Террорист эмес, ит атармын. 40 жылдан бери ит атам. Террорист дейт. Террористтин колунда мынтык болбойт, аш бычак болот. Көргөн жоксуңар, баягы жылы аш бычак менен кармадык го. 40 жылдан бери ит атармын. Профессионал болуп калдым. Анча мынча итти көрбөй туруп атып коесуң. Нак моюнга тийди, көрдүңбү? Деди, койчу, сен деле аферист окшойт. Кан терегенде мойнуна тийди десем, дейт. Эй, шаарда ит көбөйүп кетти, айнанайын. Көчө менен бир ит. Базарда деле ит, көчөдө, жолдо деле ит. Эй, ит дегендик кароосуз калган көчөдө жүргөн иттин баардыгын аткыла деп приказ келди. Мектептен чыккан балдарды, мечиттен чыккан чалдарды талап атат иттер. Бир айнанайын бир. Ассалам алейкум. Алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Жакшысызбы? Ооба. Эй, бир ит дегенди караш керек да, ээси болгондон кийин. Караш керек. Ээси жокпу, атып ташташ керек нары жака. Туура кыласыз. Мен таанып атасызбы? Кандай? Мен таанып атасызбы, участковый? Айылдын участковый болом. Эмне кыл дейсиң? Жо, жөн эле таанып атасызбы деп атам. Тааныганда эмне кыл дейсиң эми? Эми эчтеке кылбам, эми жөн эле таанып кое бериң да. Сиз ит атарсызбы? Кандай? Ит атарсызбы дейм. Сантехникмин. Коюңчу. Ушундай кызыктай суроо берет биздикилер. Көрүп турасың го, форма ит атардыкы болуп турабы? Же сен мынтык көтөргөн сантехник көрдүң беле көчөдөн? Ушундай адам көрүп туруп сурайт. Менин келинчегим да ушундай. Баягы күнү уйкудан туруп балкондо турсам минтет. Кухняда мынтип карап туруп алып. А, турдуңузбу дейт. Ошо турган үчүн балкондо турсам керек мен, а? Мен катыным окшойсуң да келип алып. Жок, эми турам дебейсизби? Участковыйсың. Участковыйсың го, көрүп участковый экен. Жок. Формаң көрүнүп турат. Мен сени повар экенсиң деген жокмун. Жок, эми өзүм кичине тааныштырып койдум да, ака. Эми ит атарсызбы? Ит атармын, эмне болду? Итиң атып берейинби? Жок, сиз деле өзүм атып алам итимичи. Жок, мен сизден сурайын дегеним, сиз кандай иттерди аттыңыз? Ошо жөнүндө кичине маалымат Эй, берип ого эле көп ит атып атам, эй, ука. Алдыман чыккан итти атып атам. Эй, ит көбөйүп кетти. Көбөйүп кетти. Эй, ит көбөйүп, биз менен тең талашып, тамактарыбыз талашып жей баштады. Тамагыбызды талашкан аз келгенсип, кийимибизди кие баштады. Баягы күнү бирөө итине калпак кийгизип алып жетелеп жүрөт. Иттер калпак кие баштады. Коюңчу. Койбой эле ами. Ит калпак кийип. Телевизор көрөсүңбү сен? Жок. Баягы Жогорку Кеңеште жана Момбеков деген депутат айтты го. Кыргызды ит кылып, итти кыргыз кылдыңар деп. Ит калпак кийип алып. Калпак кийип алыптыр, эй, айнанайын, ушундай зейиним кейди. Акмак ата, итке да калпак кийгизеби? Ага эмне калпак кийгизип алган десем, бирөөсү, ити эркек да дейт. Ачуум келип айттым, мен канчыгын жетелеп жоолук салып алгыла башына дедим мен. Айбан ата. Айнанайын, калпак, биздин улуттук эмебиз да, айнанайын. Ооба, жок, мен айтам да, аксакал, эй. Мына, калпак деген биздин улуттук баш кийим. Биздин ошо калпагыбыз менен бийикпиз. Ооба. Калпагыбыз менен таанылып турабыз. Туура, туура. Асмандан жарык көрсөң жылдыз деп бил дейт. Жерден ак калпак көрсөң кыргыз деп бил дейт. Мына кел. Мына. Көрдүңбү? Көчөдө ак калпак кийип бараткан болсо, о, кыргыз экен дейт. Көрдүңбү? Туура. Мына эми иттерге кийгизе баштаптыр. Эртең бирөө калпак кийип кетип атса, ит экен дейбизби? Айбан атаңы. Ушу ошо калпак кийгизгендин, калпак кийгизген ээси бар го иттин. Ошонун өзү мээсин чачырататайын дедим, акмак. Жолукпай атат да. Атыш керек, Калпактын кадырын кетирип ит кылдык. Баняга кийишти, канча айттым мен анайын. Баняда кийип жүрөт калпакты. Туура, туура айтасыз. Парга кирип барсаң отура жер, жып жалаңач болуп калпакчан баары ошол жерде. Күйөө кошулукка келгендей болуп, ошол жерде отурушат парда калпакчан. Мен ушул жашка келип, банядан бир шляпачан орус же топучан өзбек көрө элекмин банядан. Жок, кабет көзөт. Адам болуп туруп, мен шляпачан жүрөм, калпакка пул жетпей. Ит калпак кийип жүрөт, муну кара. Кабет көзөт экен баняда. Аны айтасың да, о туулган күндөрдү өткөрүп атышат. Черный касса. Мен ойлоп атам, мен барып куданы деле баняда тосуп калат окшойт биздикилер. А? Ооба. Куданы баняга тосуп калып, эт бышты уча тартар, уча тартар десе, парға тарт, парға тарт деп тур ошол жерде, парға тарт ошол жерде. Кудагыйдын кийитин кийгизип коет десе, душка алып кир, душка алып кир деп турат ошол жерде. Мына жылтылдаткан жаман мешайт эттиң да сенчи. Ушунчалык эле тийишкиң келип алса, келип кармалап кармалап аларчы. Уруксат берем. Кармаласаң, милиция да кадимкидей эле. Ошондой болуп, ошондой кылып атышат. Уят. Айнанайын. Аксакал, бул эми ушуну айнанайын, мына карай турган жанагы баягы кандай деп коет, мындай Жана ошону териштире көзөмөлдөгөн турган органдар бар го, аксакал. Ошо жанагы калпак кийгизген. Ооба да, ошолорду карай турган мындай органдар бар да. Алардын колу бош эмес. Эмнеге? Алар чубак агачынын аркасынан кубалап жүрүшөт. Алардын сенин калпагың менен иши бар булардын. Жок, чубак агачынын аркасынан эмнеге кубалап жүрөт дейм да. Эме, чубак агачы эки аял алган имиш, ошонун артынан кууп жүрөт экен. Ошол аябай кылмыш экен да биздикилер үчүнчү. Эле алсам эмне болуптур? Ошону мен да айттым го эми. Эми алса алыптыр да эми. Ооба. Чубак агачы экинчи аял алганда булардын бир жери ооруп атабы? Эми багалат экен, мусулман экен, алсын да. Ансыз деле кыздарыбыз, о, ата жотобуз тааныбаган башка улуу динсиз бирөөлөргө тийип атат го. Мына. Анын жанында беш убак намаз окуйт. Шекер оозуңузду, аксакал. Мен кара суудан болом. Мына кара сууда, мына кытайлардан Кара суу 300дөй жээнибиз бар. Кара суу иштеген кытайлардан. Канчадай дейм? 300дөй жээнди багып атабыз кончукпай эле. Сен кара суудан болосуң. Кара суудан болом да. А бок жеп жүрөсүң, анан албайсыңбы сен? Эми Эми. Жок, эми Ошол эми ошолордун өздөрүнүн экиден аялы бар. Үчтөн бар. Сен аларды айтасың, алар эмес. А мына жердегилерде бар экиден, а? А отурат го мына өлмүш болуп. А бетте беркинси менен келгенсиң, а? Ана бүгүн азыр эми муну. Ооба, туура айттыңыз. Ошол эки аял алган кылмышпы эмне? Бил. Багалабы, соопчулук иш кылып атат, ала берсин да. Ала берсин. Башкаларга бергенден көрө. Ошо эки аял алганга ушунча кылмыш ишин козгой турган болсо, анда жана Рахманды сурабай эле алып барып камап коюш керек анда. Не? Не, Рахман таанышыңбы? Күндө көрүшүп турам. Ал спальныйден чыккандан мен детскийден чыгып калам ушундай. Үйрөн да атаңан. Бирдеме десе, ата касып деп коесуң. Ана бажалар келди. Эми экинчи аялды айтып атканда келди да. Өздөрүнө пайдалуу жагын угуп калалы дешпеш жерде. Ана, Рахманды камай бере туруп, жана Ырысбек Жантөраев бар го. Анда аны сразу эле атып ташташ керек болот анда. Эмнеге? О, ал жаман көп катын алды. А? Өткөндө үйдө отурсам чакырат, досум, үйлөндүм, чай ичип кет деди. Анан эми дагы деген мага көнүмүш адат болуп калган анан үйлөнгөнүчө. Үйлөндүм, кел чай ичип кет деди эле, болуптур деп барып, экөөбүз чай ичип отурсак, аяшым чай коюп атат. Чай сунат, аяшты бир жерден көргөндөй болом. Каяктан? Бияктан өң эле жылы учурайт да. Каяктан көрдүм деп эле, биздин алысыраак туугандарданбы деп коем. Жакшылап ойлонуп карасам, ал мээси жок, үйлөнүп отуруп, о биринчи ал кое берген катынын кайра алып алыптыр байкабай. Ой, келесиң. Мына. Эгерде Рысбекти сурабай эле атып салыш керек болсо, жана көз тостойгон тынарга ок жалко экен да, а? Эмне, баарың эле ошол балага сүйкөнөсүңөр да. Коюң деле ошого барып сүйкөнүп аткансың, уюң деле, эчки текең деле ошого сүйкөнүп аткансыңар. Кой, ал бала жакшы бала, садаң кетейин. А? Көзү башы бакырайып, көзгө сүйкүм бала бечара. Жакшы көрөм ошол баланы. Ал балага сүйкөнүп, аны каматам дегендердин канчасы камалып кетти ал. О! Ал бала менен ойношпо, ал энеңердин оюну эмес ал. О, бечара жакшы бала. Көз тийбесин бечара, өмүрү узун болсун ошол баланын эмне. Эми майли, эми болуптур. Ушундай болуп атат де. Мен сизден бирдекени сурайын деп келдим эле. Сиз айылда жалгыз ит атарсыз. Ооба. Американский бульдогду сиз аттыңызбы? Мен кайерский экен, мен алдыман чыккан итти атам. Мен аны менен сүйлөшүп отурбайм, кайерскийсиң, кара суискинби же американскийсиңби деп сурабайм андан. Алдыман чыкты, атам. Бир ок менен жок кылам итти. Ошон үчүн менде ушундай девиз бар. Тарс каңк дейт, болду. Башка жок. Башка бир эле ок. Жок, эми А мен силерге окшоп окталып алып, бириңе бирини, бирине бирин жөнөтүп отурбайм, аны сдач кылып. Салым тарс каңк, жок ошол жерде. Жок, эми атканыңызда мындай бир мындай окей, ое деди дейм да, мындай бир. Ошенттим. Ошентип? Баягы бир аттасам, ох, брат, шуну бекер кылдыңыз да деди да. Жок, эми сиз Эми ит тартып өлдү го, ал антип сүйлөбөй эле итинди го мына. Жок, эми сиз билбей атпайсызбы кандай итти атып алганыңызды? Анан ого эле көп ит аттым, кандай ит экен? Ой, сиз бул иттин канча турушун билесизби өзү? Бир ит аттым, американский кандай экен билбейм, бир ит, үйрөң ит аттым. 10 000 доллар турат бул ит. Ошо американский бульдогуңбу? Анан эмне? Канча? 10 000? Ы? Менден кымбат го, а? Менден кымбат го дейт да кайра. 10 000 доллар турабы ошол? Анан эмне? Ошого издеп атпайбызбы, не? Оо. Билбейм, мен алдыман чыкты, аттым иттерди. Сиз дагы жакшылап мындай ойлонуп көрүң. Эмнени ойлонуп көрөйүн мен? Бул ит жөнөкөй ит эмес. Эмне ит? Бул ит күнүнө эки жолу жуунат. Эртең менен колбаса, түштө чучук жейт. Ошондой болуп кара. Ошол иттин ээсин айтчы, мен эле багып алсынчы. Күндө чучук. Мен былтыр калк абам өлгөндө ошонун 40ында чучук жегем, ошо боюнча жүрөм мен. Эми ушундай ит экен да, эмне кылайын эми? Айт, мен эле багып алсын ошону, айт. Мен не только квартира, сели двор боюнча корuyum мен. А? Мени алып кирип жуундуруп барып болбосун. Мен өзүм эле жаңбырдын суусуна туруп эле жуунуп алам, мындай туруп эле. Жок, эми бул ушундай кымбат ит экен да. Ушуну издеп жүрөбүз. Эми сиз атыпсыз бул итти. Ошону төлөш керек. Бул итти издебейт элем мен. Басты кылып коет элем жөн эле. Паспортун көтөрүп келип алып тур кашайын. Ошо иттин паспорту бар. Паспорту бар экен дейсиз да, айланайын. Анын бульдог экенин мен жанагы Улуту деген жеринен билип калдым. Паспортта. Улуту деген жерине бульдог жазып. Бульдог деп жазып коюптур. Адам болуп туруп, мен 4 айдан бери паспортум жок жүрөм мен. Анын паспорт алайын деп барсам, Улуту деген жерге кыргыз деп жазып бергилесең, антип жазбайбыз дейт. Антип жазбасаң, паспортуң башыңа тартып ал дедим. Мен качан ошо Улуту деген жерге кыргыз деп жазасыңар, мен ошондо келип паспорт алам дедим. Ага чейин паспорт жок, жүрө берем дедим мен. Мен мына шайла бир жака депутат болуп шайланып аттым эле, паспорт көтөргүдөй. Же шайлоого катышып аттым эле, туурабы? Ооба, эми. Шайлоого катышканда эле меникин итим эсептемек беле, голосуму. Өзү туура айтасыз. Неме? Алар ошо Улуту деген жерине бүлдөк деп жазып коюшкан, а? Уялбай эле. Уялбай эле. Эми мындай кылабыз. Биздики эмне болуп атат? Уялып атабы же билбейм, ошол жерине кыргыз деп жазбай атат. Бала басып кийин барып бүлдөк деп жаза албаса болбу ал эми. Жок, эми мындай кылабыз, аксакал. Ушул ишти бүтүрүш керек эмичи. Эми ушул бүтүрүп коелу да. Бүтүрөйлүбү? Бүтүрүп коелу, балам. Же кабинетке барайын? Жок. Кой, ушул жерде эле сүйлөшөлү, кой. Мен кабинетиңе барганда билем, аяка киргенде ставка көтөрүлүп кетет. Билет экенсиз го. Я билем го мен. О, 120 жолу соттоштум го мен. Ана. Ушул жерде бүтүрүп коелу. 10 000 доллар болот да. Жана иттин ишин бүтүрүп коюшпу, өлгөн ит. Эми ит 10 000 доллар болуп атпайбы? Ами. Баягы бизде мектептин директору Сыдыкты машина уруп кетип өлдү эле, 8000 сом менен эле бүтүрүп койду го. Бул ит болуп атпайбы, э? Бүлдөк, а? Бул бүлдөк ит болуп атпайбы? Ооба, туура айтасың. О, бул бүлдөк болуп атпайбы, туура. Ал міне, Сыдыкты ал міне. Ооба. Туура айтасың. Бул мектептин директору да көп болсо. Ооба. Бул о ит бул. Конечно. Ооба. Мындай кылалы. Бир саап ичип аткан күрөң кунашым бар. Ушуну сатып берейин акчасын. Жетпейт ал. Жетпесе үйдө итим бар. Актөш. Анан? Ошону сатып кошоюн. Аныңыз эмне болот? Американ өлгөн ити 10 000 доллар экен. Мен ошо тирик саап ичип аткан уюм менен бир итим 1000 доллар бар, эч болбосо. Жок, Калганын бирдеме кылып кутулармын. Кутуласызбы калганын өзүңүз? Калганын кутулам, өзүм. Болду, анда сүйлөштүк. Макул, балам. Бересиз. Эми бир ит үчүн кирип кетмек белем мен анан. Кой. Болду. Пенсияга чыгарды ит үчүн. Кунар Курбаналиев, Каныбек Разыков.